ترى إلى الذين نافقوا يقولون لإخوانهم الذين كفروا من أهل الكتاب لئن أخرجتم لنخرجن معكم. ХАМАСтын лидери Исмаил Хания Тегеранда өлтүрүлдү. ХАМАС бул маалыматты 31 июлда расмий ырастады. Израиль бул окуяга комментарий берүүдөн баш тартты. Аль-Хадас телеканалы Исмаил Хания түнкү саат 2:00 үйүнө ракета тийгенден кийин каза тапканын, анын жанындагы жан сакчысы дагы каза тапканын жазды. Түркия жана бир катар өлкөлөр Израилди айыптаган билдирүү таратты. 3 уулу жана 4 небереси өлтүрүлгөн. Эскерте кетсек, ушул жылдын 10 апрелинде Израиль армиясы Газанын батышындагы Аль-Шати качкындар лагеринин жашоочулары Орозо айт майрамын майрамдоого бараткан ХАМАСтын саясий бюросунун башчысы Исмаил Ханиянын үй бүлөсүнүн көптөгөн мүчөлөрү бар унааны жардырган. Кол салууда 3 уулу жана 4 небересин жоготкон. Хания 2017 жылдын 6 майында ХАМАСтын Шура кеңеши тарабынан ХАМАСтын саясий бюросунун башчысы болуп Халид Мишаалаттын ордуна шайланган. Ал эми Аманат Медиа YouTube баракчасы Исмаил Хания тууралуу 3 ай мурун видео жүктөгөнбүз. Тасмадагы кишинин аты Исмаил Хания. Ал Палестина жана Газанын эркиндиги үчүн күрөшкөн ХАМАС уюмунун учурдагы саясий лидери. Катардын борбордук Доха ооруканасында жаткан палестиналыктарга зыярат кылып жаткан учурунда телефон чалып, жөөт аскерлеринин бомбалоосунан улам 3 баласы жана 3 небереси шейит кеткенин кабарлап жатышат. Бирок бул учурда 6 жакынынан жоготкон бул арстан лидер күч жана кудурет бир гана Аллага таандык, Аллардан келдик жана акыйкатта ага кайтабыз деген сабырдуу үнү менен жалпы мусулмандарга өрнөк болду. Бул арада Түркиянын лидери Режеп Тайып Эрдоган телефон менен көңүл айткан сөздөрүнө менин үй бүлөмдөн 60 киши шейит кетти жана менин туугандарым менен карапайым палестиналыктардын эч кандай айырмасы жок. 3 уулум жана 3 небереме шейиттик макам берген жана бизге бул сыйлуу даражаны насип кылган жараткан Аллага шүгүр жана ыраазычылык айтамын. Жоготуубуз канчалык оор болбосун, душмандарга баш ийбейбиз жана чегинбейбиз. Дал ушундай кыйынчылык жана кан менен биз элибизди эркин жана өнүккөн келечек үчүн күрөшүп жатабыз. Аллах өмүрүңүзгө берекесин берсин, раис. Аллах ыраазы болсун. Түркия жана башка аймактарга биздин талабыбызды талашып, учурда да көңүл айткан сөзүңүз үчүн ыраазычылык билдирем. Сиз жалпы мусулмандарга таандык, уждандын, намыс үчүн болдуңуз. Биз бир үмүтпүз деп жооп берди Исмаил Хания. Мындай аталар бар болсо, палестиналыктар эч качан жеңилбейт. Кудайым шейит болгондорго ырайым кылсын жана жалпы мусулмандарга жеңиш берсин. Газа мүдөөсү унутулбасын. Урматым менен Нурият Абдулазиз.